Көчөлөр аскерлерге толгон. Катуу коменданттык саат коюлуп, байланыш өчүрүлгөн. Өкмөт элдин ачуусун басуу үчүн бардык күчүн жумшап жатат. Бангладеште эгемендик үчүн согушкан ардагерлердин жакындарына мамлекеттик жумуштарда квоталар каралган. Айрымдар бул квоталар башкаруучу партиянын пайдасы үчүн гана деп эсептешет. Андыктан өткөн жумадан бери студенттер ошол квоталарга каршы митингдерге чыгып жатышат. Полиция менен аскерлештирилген күчтөр нааразылык акцияларды баскандыгы үчүн айыпталууда. BBC тастыктаган бул видеодо жаракат алган, бирок тирүү жаш жигитти коопсуздук күчтөрү көчөгө таштап салганын көрүшсө болот. Ал кийинчерээк каза болгон. Дагы 150дөн ашуун кишинин өмүрү кыйылган. Октон алган жаракатынан улам наут болгон 16 жаштагы Имам Хусейндин таэжеси Шахида Бегумду Дакка ооруканасынын сыртынан жолуктурдук. Менин жээним ичинде кири жок балали. Эмнеге аны мыкаачылык менен өлтүрүштү деп ыйлап жиберди. Жүздөгөн адамдар жарадар болушкан. Алардын көпчүлүгү мындай ырайымсыз зомбулукту мурда көргөн эмеспиз дешет. 3 досум каза болду. Караңызчы, колдорум кан. Эмне үчүн менин колдорум бир туугандарымдын канына боелушу керек? Бангладештин өкмөтү куралсыз студенттерге зомбулук көрсөткөнүн четке какты жана нааразылык акциялары саясий багытта болуп жатат деп билдирди. Премьер-министр Шейх Хасина акыркы жолу шаршемби күнү билдирүү жасап, киши өлтүргөндөргө чара көрүлөрүн убада кылган. Дээрлик 15 жыл бийликте турган премьер-министр үчүн бул эң олуттуу көйгөйлөрдүн бири.